Бегимай Айталиева, 11-класстын окуучусу, №2 Лебединовка мектеп гимназиясынын «Шуңкар» отрядынын топ башчысы. Милициянын жаш достору командасында 3 жылдан бери мүчө болуп келет. Ал бул таймаштын окуучуларга пайдасы көп жана мектеп ичиндеги тартип сактоодо да бир катар жетишкендиктер болуп жаткандыгын айтат. Көбүнчө окуучулар менен иш алып баруу жүрөт. Анда окуучулардын окуу куралдарын, сабакка келишин, келбегендерин, алардын мектеп ичинде тартипсиздик бузгандарын, укук бузууларын жана бир катар, мисалы, табачный изделие деп коет, тамеки, спирттик ичимдиктерди колдонуу жөнүндө жана башка ден соолукка зыян келтире турган нерселер жөнүндө биз түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турабыз. Жаш өспүрүмдөр инспекторлор менен биргеликте рейдтерге чыгышат. Иштери жөн гана кылмыштуулуктун алдын алуу менен чектелбей, ден соолукту чыңдоо жана таза жашоого окуучуларды үндөө иштерин да жүргүзүп келишет. Бул негизги максаты жаш өспүрүмдөр арасында кылмыштуулукту алдын алуу жана балдарды мекенчилдикке тарбиялоо, ошондой эле балдар арасында бул мыйзамдарды билүү, мыйзамдар менен кантип иш алып баруу. Ички иштер жана билим берүү министрлигинин буйругу боюнча өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулуктун алдын алуу максатында милициянын жаш достору уюму 2005-жылдан бери иш алып барып келет. Аламүдүн району боюнча 37 мектеп болсо, ар бир мектепте 10 окуучудан түзүлгөн топ бар. Ушул милициянын жаш сержантысы негизи бизге көп жардам берет, анткени мен өзүм мектепке келгенде, негизи мектепке келгенде ошол милициянын жаш сержантысы отряды менен баштайм. Эртең менен Ички иштер министрлигинин буйругу, распоряжениясы бар: ар бир инспектор эртең мененки 8ден 12ге чейин мектепте болуш керек. Эртең менен 8де келип, ошо милициянын жаш жардамчысы менен класстарга кирип текшеребиз, окуучулардын келген келбегендерин аныктайбыз, себепсиз калтырган окуучуларды аныктайбыз. Өспүрүмдөр арасында кылмыштуулуктун алдын алуу жана талаптоноо, арыздашуу сыяктуу терс көрүнүштөрдү жоюуда жаш жардамчылардын салымы өтө чоң. Бул сыяктуу топтор мектептерге үлгү болуп, жаңы муунду туура багытка үндөп жаткандыгы сүйүндүрөт дешет тартип сакчылары. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, «Пирамида».